Амансыздарбы, Сол Атылы каналы жалпы катталуучулары дагы да болсо 5 элге аз да болсо жардам берин улантуудабыз. Бүгүнкү каарманыбыз 24 жаштагы Гүлзада, көптөн бери дал ушул оору менен алышып келет. Бүгүн биз дал ушул Гүлзаданын апасы менен биргеликте маек курабыз. Саламатсыздарбы? Жакшы, кандайсыңар? Жакшы, рахмат, өзүңүз кандайсыз? Мынакей келиңиз эжеке, азыркы учурда Гүлзаданын абалы эмнеден улам башталды? Кандай жерлерге алып барып көрдүңүздөр ошол боюнча? Кененирээк айтып берсеңиз. Менин кызым быйыл 24-кө чыгат. Буюрса, Кудай тааламдан салып берсе. Бул эми кичинекей кезинен эле башталды. Баягы мектепте окуп жүргөн жылы, мектепте окуп жүргөн жылы ошо этаждан этажга секирип, үстүнкү этажда окушчу да, экинчи этажда окучу да. Анан ошол кезде эми кичинекей балдар ары бери секирип жүгүрүп эмеден эме кылышат да, лестницадан. Ошондо байкабастан бирөө түртүп ийгенби, түртүп ийгенби, ошо жыгылып кокустатып алыптыр. А бизге айтпайт, биз эчтеке билбейбиз. Ошол ойдон эле анан кийим кийин эле билинди да, билинчү тил эмес, ошо кийим кийин билинди. Анан азыркы абалын айтсам эми бир топ эле, эми бир топ дебейинчи, эми Кудай сактасын. Бар эми оор анча мынча, дем алуусу эмерээк, кичине сложныйраак, басканда кышылдап антип мынтип эметет. Анткени бул денеси кичинекей болгону менен все равно ичиндеги органдарына давить этет да. Ооба, анан көп алыска баса албайт. Басат, бирок бат чарчайт да, бат чарчап эметет. Ошо анан кийин эмеси түнчүндө уктап эметкенде дагы ошо мындай эме аркасы эме болгондон кийин мындай түз жата албайт да, бир каптаал же мындай каптаал болуп ушундай болуп жатат. Мисалы үчүн ошо кулагандан кийин эле сиздер мисалы үчүн ооруканага алып барып мындай чара көргөн жоксуздарбы? Жок, кулагандан кийин бизге айткан жок, биз билген да жокпуз. Бул өзү мурун башка оору менен ооруп эме кылып жүрчүбүз, өзүнүн ашказан оорусу менен жүрчүбүз. Анан ошо менен көп билинбей калды окшойт, эме болуп калды го тиги, кандай десем эми, ишкылып экөө эме болуп калды да, бирин бири билгизбей кетти да. Анткени мен кызымдын ошол эле оорусу менен жүрүп эле мен деле тиги өткөрүп ийдим окшойт сиягычы, анткени билген жокмун да. Анан кийин ошо эмеге барганда, больницада жатканда ошо бир сутка баспай калып, анан ошондон эмеси эме болуп кетти да, анча мынча билинип. Гүлзада, эмне ушул апаң айтып атпайбы, кулады депчи, эмне болду эле? Биринчи класста окуп жаткан болчумун, ошондо экинчи этажга мен көтөрүлгөнбүз. Ал убакта биринчиде болчу, анан экинчиге эметкенбиз. Эмне деп келип кабинетибиз, анан перемена учурунда болсо эшикке чыгып баратканда тепкичтен түшүп аркаман классташым деп келип мени жөлөп кеткенде ошондо кулап кеткен да. Ошо көргөн деле эмесмин, кимиси кылган, бирок ошондо болгон да. Азыркы учурда мисалы үчүн кээде уктаганда эми чалканга жаткан келет, көкүрөгүң менен жаткан келет э, көбүнчө эмне кантип ооруйт негизи эле? Мындай далдарым ооруйт, анан мога жактар талып уюп ушинтип ооруйт да. Анан ошо талып уюп ооруганда ошо ооруну басаңдатуучу дары бардап келип берем, ошону ичип анан эме болот, басып алат. Мектепке толук эле барып окууну бүттүңбү? Ооба, тогузду бүттү, тогузунчу классты бүттү, толук эле бүттү. Азыр кайсыл жака алып барып операция жасатуу керек экенин, канча акча деп атат, анын канча суммасы азыркы учурда өзүңүздөрдө бар? Менин кызым ошо интернеттен эме кылып тапканына караганда турецкий больница, турецкий больница Бишкекте бизде эмеси филиал бар экен, ошол жака менен иштетипчи, иштеген. Ошондон кийин ошол больницага кызыма көрсөткөндө барып келгенбиз. Барып эмелерин көрүп, документтерди тапшырып, снимкалардын баарын тапшырып эметип келгенбиз.
Анан өзү тапкан. Ай, өзү тапкан. Анан ошондо бизге айтты, что эмеси басы байга реабилитациясын бы кандай алар деп эсептегенде, эсептегенде $50,000 деди да. Ошо анан канча суммасы чогулду эми ашып кетсе бир 3,5 миллион доллар чогулду. Көрсөт өзүң айтсаң канча чогулду, канча? Азыркы убакта 5,5 миллион доллар чогулду. 5,5 дедик, бирок ошончо чогулду деп коеюн. Рекламаны берип атып эле эме кылдым, чогултум. Демек өзүң эле Инстаграм аркылуу? Ооба. А көбүнчө кимдер жардам берип атат? Кандай? Көбүнчө кимдер тарабынан жардам болуп атат? Жакшы уккан жокмун. Көбүнчө кимдер тарабынан жардам болуп атат? Мисалы үчүн көбүнчө мигранттар көп жардам берет да, карапайым эле элдерчи. Ошол көбүнчө өзүн кыргыз элибиз жардам берет. Чет жактан да салышкандар болот. Ошол. А канча убакытта операция болуш керек? Канча убакыт берди? Мисалы үчүн бизде көбүнчө ушул ооруларды караган Сабырбек Жумабеков, э? Ага да барып көрдүңөрбү? Ага барып көрдүмбүз. Ага кайсы жылдары бардык? 2012, 2011, 2012 барып эметип ал киши көрүп, снимагын эметип анан эме кылып койду да, что болбойт деп койду. Болбойт. Жасаганга болбойт. Шанс жок деп койду да. Ошо мына ошо ойдон чыга бердик анан кийин кызым былтыр мурдагы жылы Турцияга барып келип аяктан көрүнүп анан ошо жакта шанс бар деп айтыпты больница. Ошо анан ошо ойдонду карап кыйынтып атат. Негизи эле баланыкын башка салбасын деп айтып коет эмеспи? Анан ушул Сабырбек Жумабеков жананды айтып койсо эле анан жүрө бердиңиздерби? Эми шанс жок дегенден кийин значит үмүтүң деле өчүп калат экен да, а эмне кыла аласың? Өзү Кыргызстанда Орто Азия эмеде белгилүү ортопед болгондон кийин анын деле тиги эмесине баягы мнениясын угасың да. Анын деле эмеси менен ал может билген үчүн айтты же кокустук болуп может адашып да калышы мүмкүн. Анан ошентип айткан үчүн биз ошол бойдон калдык, анткени бул ал кезде кичинекей болчу да. Ошо. Анан ошентип айткан үчүн эле калдык. Ал айтып атса биз колубуздан эмне келмек эле мисалы. Канча жыл болуп калды ошондо жалпысынан кулаганыңа? Так, 17 ушундай, 16-17 жыл болду. Көп эле болду, көп убакыт болду. А Гүзада мынакей жогоруда айтып калды, өзү издеп таап депчи. Интернет тармагында жакшы эле отурат окшойсуң анан. Дал ушул оору менен ооругандар барып жакшы болуп келгендерди өзүңүз деле көрүп аттыңыз да, э? Көрүп аттым. Ушунча убакыт жүрө бердиңиздер, мисалы үчүн 17 жыл. Бул деген аябай эле көп жыл да. Ооба, бул көп жыл. Аябай эле көп жыл. Билген кишиге көп жыл, көп азап, көп ый дегендейчи. Анан эми жаныгынтип жаныга киши айтып атса жок, болбойт, шанс жок деп айтып атсанан биз эмне кылабыз? Ошол ошодон эле эметип чыга бердик. Ал кезде кызым кичинекей болчу, бул интернет тармагын вообще билчү эмес. Аң сезими да кичинекей болчу. Эми азыр убакыт өткөн сайын балдардын аң сезими да күчтүү болуп интернетти аябай тиги колдонуп атышат. Анан ошо интернет менен эле тиги эме кылып атат азыр. Ошо менен пайдаланып ошондон көп нерсени билип үйрөнүп атат десем болот. Мисалы үчүн эже азыркы тапта ошол ооругандарды дарылоо үчүн акча жетпей жатса сөзсүз түрдө жалпы калың журтту чакырып концерт беришип ошондон да каражат чогултуп ушул жолун дагы карап көрдүңүздөрбү? Эми кызымдын айтуусу боюнча концертти эмдиги жылы уюштурабыз, эмдиги жазында уюштурабыз буюрса деп ошентип сүйлөшүптүр. Анан эми кыргыз элинде эле колунан келген жардамын берет деп ойлойм. Ошо бөлөк баягы элден айлансын дейт. Элибиз бар болсо баягы эмнеден тамчыдан көл калат дейби. Анысы кандай, Кудай таалам баарыбызга ушул кыргыз элибизге ден соолук берсе жакшылыктар эле болуп турсун. Ошо бөлөк эмне деп айтам, ошол элдердин артынан анча мынча тыйын ошо чогулуп атат.
так биздин областтан үлөштүккө келбейди. Өзүңүздөр эмне жумуш кыласыздар? Канча балаңыз бар? Бул борборубузда турбайсыздар, э? Шаардан алысыраак турасыздар. Ооба, региондо турабыз. Райондо. Балдарым чоң. Баары өз эмес менен кетишкен, баягы. Өз турмуштагы менен. Анан кичинекей улум бар, быйыл 6 жашта. Бул кичүү кызым колунда. Жолдошум каза болгонуна быйыл 2 жыл болду. Ушу. Да, азыр жогоруда апаң айтып калды. Концерт уюштурган табыз жазында депчи. А кимдер колдоо көрсөтүп атат? Кандай планда кетип атат ошолор боюнча? Пока что планда менен жатабыз, дайындамчы. Тогда биз жактан тааныштардан бирөө уюштуруп берген атат. Кенин жаштары да. Кандай десем. Силарды да таанайм, кимдер келет экен. Арасында бир экөө таанып экен, ага андан айткам. Бурсанда концерт уюштуруп, дал ушул нерседен түшкөн каражатты сиздин операцияңызга жумшулат. Анан кыялдарыңыз кандай? Келечекте эмне болгонуз келет, эмне менен алектенгениңиз келет, ошол боюнча мындай кененирээк айтып берсеңиз, э? Ар бирибизде кыял деген нерсе жашайт эмеспи? Азыркы убакта ден соолугумду чындабым менен келет. Ден соолугу жакшы адамдар деп болуп жашап дегендей. Кыялдар эмнеси толтура элек? После операции я хотела башка чет жака барып, мынтип иштеп, өзүмө мезгилиме жеттип максаттарыма ошентип келет. Мисалы үчүн кээде өкүнүп кеткен учурлар болобу? Өкүнүп көнгөндө баары бир мындай толуктай жокко деген кайра убакыттар кайтара албайсың да. Ошо. Урматтуу кыргыз элим, мен ошо силерге кайрылуумдун себеби ушу кызымдын ден соолугу үчүн кайрым элерден жардам сурайм. Баарыңыздар балдарыңыз оорубасын, ушундай иш башыңарга келбесин, ден соолук болсун.